Биз көп жылдан бери көп кабаттуу үйлөрдө жашайбыз. Буга чейин өзүңөр билгендей эле ар бир үйгө кондоминиум башчысы шайланат. 2 жылдан бери биздин кондоминиумубуз өзү ичкен, диплому жок эле бирөөнү шайлап коюшкан. Кийин арыз жазсак дагы карабай жатышат. Сурайын дегеним, кондоминиум кандай шайланат? Же ушундай адамдар боло береби? Мыйзамда ал нерсе каралганбы? Ушул нерсе жөнүндө айтып маалымат берип койсоңуз жакшы болмок. Түшүнүктүү. Кондоминиум деген бул ошол көп кабаттуу үйдө жашаган адамдардын бардыгынын мындай шериктештик уюму да. Бул коммерциялык эмес уюм. Бул жашоочулар, ошол жердеги жашоочулар. Бул мамлекеттик же болбосо дайындоочу мындай кызмат эмес. Кандай тартипте уюшулат? Ошол көп кабаттуу үйдүн жашоочулары топтолуп, атайын уставдын негизинде аракет жасашат. Бир жылда бир жолу атайын жыйын өткөрүшөт. Ошол уставдын негизинде алсак жетекчисин, демек төрагасын шайлашат. Ал төраганы шайлаш үчүн бул жогоруда айтпадым, бул атайын кызмат эмес. Ошондуктан ал жерге жогорку билим же болбосо төрага болуш үчүн мындай атайын критерийлер көрсөтүлгөн эмес. Буну ошол көп кабаттуу үйдүн жашоочулары эле өзүңүздөр көрсөтүп алчу, өзүңүздөрдүн чогулушуңуздарда чечилчү маселе. Себеби кондоминиум бул ошол жалпы жогорку органы болуп, кондоминиумдун жогорку органы болуп, бул жалпы катышуучулар болуп саналат. Демек, жалпы чогулуш. Жалпы чогулуштун 51% алсак, мына жарымынан көбү мисалы үчүн атайын добуш берип туруп, ал жетекчини алмаштырып алганга силерде толук мындай мүмкүнчүлүк бар. Кыргыз Республикасынын көп батирлүү үйлөрдүн турак жана турак эмес жайларынын менчик ээлеринин шериктештери жөнүндө мыйзамы 4-берине турак жай менчик ээлеринин шериктигин түзүү. Турак жай менчик ээлеринин шериктигин түзүү үчүн 3 менчик ээсинен кем эмес сандагы демилгечи топ тарабынан уюштуруу чогулушуна чакырылат. Демилгечи топ бардык менчик ээлерине чогулуш өтүүчү датага чейин 10 күн калгандан кечиктирбестен уюштуруу чогулушун өткөрүү жөнүндө кабарлайт. Уюштуруу чогулушун өткөрүү жөнүндө кабарлоодо чогулушту өткөрүүнүн формасы, чогулушту өткөрүү орду жана убактысы, күн тартиби көрсөтүлөт. Уюштуруу чогулушунун өткөрүү жөнүндө кабарлоо жазуу жүзүндө жөнөтүлөт жана ар бир менчик ээсине кол койдуруп алуу же почталык жөнөтүм аркылуу тапшырылат. Уюштуруу чогулушу төмөндөгүдөй чечимдерди кабыл алат. Турак жай менчик ээлеринин шериктештигин түзүү жөнүндө, турак жай менчик ээлеринин шериктештигин аталышын жана жайгашкан жерин бекитүү тууралуу, уставын бекитүү тууралуу, турак жай менчик ээлеринин шериктештигин башкаруу органдарын шайлоо тууралуу.